Саламатсыңарбы балдар? Кайрадан кыргыз тили сабагы. Сабакка даярбызбы балдар? Китеп, дептер, калем сапты даярдап алдыңарбы? Анда сабакты баштайлы. Кана, кантип саламдашабыз? Саламатсыңарбы? Саламатчылык, Иван. Анда дептериңерди ачып балдар бүгүнкү числону жазгыла. 8-сентябрь, шейшемби. Дептерге числону жазабыз. Саламатчылык, Өмүрбек. 8-сентябрь, шейшемби. Бүгүнкү сабактын темасы балдар биздин мектеп. Теманы жазып койгула. Биздин мектеп. Бүгүн сабакта балдар жаңы лексиканы өздөштүрөбүз, үйрөнөбүз, аны кепте колдонобуз. Өзүңөрдүн мектебиңер жөнүндө айтып, сүйлөп бересиңер. Ошондой эле мектеп менен сыймыктануу деген эмне экенин түшүнөбүз. Кана анда балдар, сөздүк дептерге жаңы сөздөрдү жазабыз. Записываем в словарных тетрадях новые слова. Алдында, артында, жанында, ортосунда. Эми көрөбүз. Алдында. Это значит впереди. Гүл карапанын алдында. Артында. Можно, Каныке, записывать в рабочей тетради. Артында. Это значит сзади. Гүл карапанын артында. Чычкан коробканын артында. Жанында. Это около, возле или рядом. Гүл карапанын жанында. Чычкан коробканын жанында. Ортосунда. Это значит посередине или в центре. Ортосунда. Кызыл шар ортосунда. Бегаем в словарных тетрадях, слова запишите. Если сейчас не успели, потом, после просмотра, можете записать. Кызыл шар ортосунда. Бул балдар жаңы сөздөр болду. Саламатчылык, Семетей. Эми сөз айкаштарга көңүл бургула. Словосочетание. Мектептин алдында. Дүкөндүн артында. Тоонун жанында. Записываем два словосочетания в тетрадь. Шаардын ортосунда. Эки сөз айкашты дептерге жазасыңар. Мектептин алдында, перед школой. Дүкөндүн артында, сзади магазина. Тоонун жанында, возле горы. Шаардын ортосунда, в середине города или в центре города, да? Эми балдар сүйлөмдөргө көңүл бургула. Теперь, ребята, посмотрим, как можно составить предложение с новыми словами. Также вы записываете два предложения в тетрадь. Эки сүйлөмдү дептерге жазасыңар. Биздин мектептин алдында үйлөр бар. Дүкөндүн артында балдар аянтчасы бар.
Тоонун жанында чоң дария агат. Пишем два предложения. Шаардын ортосунда тарых музейи жайгашкан. Два предложения, ребята, записываем. Шаардын ортосунда тарых музейи жайгашкан. Справились с заданием? Переписали? Эми балдар, сүрөттү карагыла. Кто не успел, ребята, потом запишите. Сүрөттү карайбыз. Внимательно смотрим на картинку. Теперь отвечаем на вопросы. Биринчи суроо, первый вопрос. Сүрөттө эмнени көрүп жатасыңар? Что вы видите на картинке? Сүрөттө эмнени көрүп жатасыңар? Жооп беребиз, балдар, отвечаем. Туура, Айсезим. Дагы балдар бат-баттан ойлонобуз. Өмүрбек туура. Руслан жооп берди, жакшы. Дагы ким айтат? Айсезим, жок, эмнени. Это значит, что вопрос был. Арина, правильно, Белова? Игорь туура. Жакшы. Демек, сүрөттө мектепти көрүп жатабыз. Мы видим школу. Дагы экинчи суроо, второй вопрос. Мектеп кандай? Школа какая? Как вы можете ее описать? Мектеп кандай? Мектеп туура, София. Адинай, жакшы. Дагы Айсезим бир эле О менен жазылат. Эрдем жооп берди. Мектеп кандай экен? Алыбек. Сильвестр туура. Чоң. А еще какая бывает школа? Чоң болот, да кандай болот? Красивая деген кандай эле кыргызча? Туура, Арина. Азаматсың. Дагы Анастасия туура. Кто еще ответит? Дагы ким жооп берет? Раяна, эки О менен жазылат. Кооз. Жакшы, азаматсыңар, молодцы. Демек, мектеп чоң, кооз. Третий вопрос, үчүнчү суроо. Мектептин артында эмне бар? Что вы видите сзади школы, артында? Туура, Руслан. Дагы эмне бар экен мектептин артында? Айсезим, жакшы. Дагы? Туура, Эрдем. Маргарита жооп берди. Айбиби, туура. Дагы эмнелерди көрүп турабыз? Болар эмнелер, балдар? Туура, Алыбек, азаматсың. Демек, мектептин артында бактар, үйлөр бар. Сзади школы есть деревья и дома. И последний вопрос, акыркы суроо. Мектептин алдында эмне бар? Перед школой что есть? Дагы? Так, ребята, вопрос был что? Эмне, а не кто, ким? Эмне бар мектептин алдында? Жакшы, Эрдем. Туура, Айсезим, балдар аянтчасы бар дейт. Детская для детей площадка, да? Чөп бар дейт Султан, жакшы. Бактар бар, арча бар дейт. Азаматсыңар. А если был бы вопрос мектептин алдында кимдер бар? Как вы ответите? Кто есть перед школой или кого вы видите? Айбиби, туура. Жакшы, Айсезим. Султан жооп берди. Раян, азаматсыңар. Демек, мектептин алдында балдар же окуучулар, кыздар бар. Жакшы. Эми балдар, экранга жакшылап көңүл бургула. Биз бүгүн силер менен
Лар мүшесін қайталайбыз. Мы вспомним окончание множественного числа лар. Оно изменяется, как вы видите, 12 раз. 12 жолу өзгөрөт. Қана чоғу оқуйбыз. Повторяем за мной окончание. Лар, лер, лор, лөр. Дар, дер, дор, дөр. Тар, тер, тор, төр. При помощи этих окончаний мы образуем множественное число. Мисалы. Ребята, с каждого столбика запишите по 2 примера, по 2 слова. Например, мисалы алма, лар, терезе, лер, толор, төлөр, кыздар, килемдер, койондор. Алыбек, записываем только по 2 с каждого столбика. По 2 слова. Көлдөр, дарактар, мектептер, тооктор, көлчүктөр. Теперь, ребята, я специально выделила, смотрите, как нужно правильно прибавлять. Если слова заканчиваются на гласные буквы, то будет окончание лар, лер, лор, лер. А если слова заканчиваются на звонкие согласные, то будет звонкое дар, дер, дор, дер. И в конце, если стоят глухие гласные, то будет окончание глухим тар, тер, тор, тер. Здесь есть исключение из правил, это тоже надо запомнить. Если слова заканчиваются на «и» краткую и на «р», то окончание будет лар, лер, лор, лер. Например, токой, лор, шаар, лар. Это, ребята, надо запомнить. Эми, кана тура туташтыргыла дейт. Правильно соедините окончания. Мисалы окучулар, ученик, ученики. Окучулар. Тура, София. Теперь следующее слово должны вы сами прибавить. Мугалим. Как будет правильно? Алыбек тура жооп берди. Дагы ким айтат? Айсезим жакшы. Каныкей тура, Эрдем тура. Дагы мугалим. Арина, правильно, Белова. Дагы Ева тура жооп бердиң. София, азаматсыңар. Демек, мугалим дер болот. Жакшы, Руслан. Кийинки сөз гүл. Правильно прибавляем окончание гүл. Кандай болот? Султан, жакшы. Алыбек жооп берди. София, правильно. Айтина, жакшы. Алыбек, азаматсыңар. Демек, гүл дөр болот. Руслан, тура. Молодцы. Следующее слово. Коро. Коро. Гүлдөрдү айттык. Руслан, тура. Алыбек жооп берди. Коро. Дагы ким айтат? Бакыт, азаматсың. Королор. Королор. Далее, кийинки сөз китеп. Китеп, уже ранее кто-то ответил, да? Китеп, прибавили правильное окончание. Руслан, тура. Дагы ким айтат? Айтина, жакшы. Демек, китеп тер болот. П глухая, поэтому мы прибавляем окончание глухое. Китеп тер. И последнее слово дептер. Ну-ка, сейчас мы посмотрим, как вы усвоили, запомнили. Дептер. Жок, Тимур, тура эмес. Арина, тура. Правильно, Арина прибавила. Бакыт неправильно, тура эмес. Эрдем, жакшы. Ева, Руслан, тура.
Демек, балдар, дептерлер болот. Туура айтина. Потому что здесь в конце буковка «Р», да, который я говорила, исключение из правил. Азаматсыңар. Эми балдар, кийинки тапшырманы карайбыз. Алы бек жакшы, туура. Сүйлөмдөрдү толуктагыла. Вместо пропущенных слов вы должны поставить нужные слова. Слова, ребята, даны внизу. Слова для вставки, вот они. Два предложения, да, любые два мы записываем в тетрадь. Кана биринчи сүйлөм, первое предложение. Кто мне скажет? Бул биздин. Как будет? Бул биздин. Игорь, прибавляем уже слово, а не окончание. Вот они внизу, красным шрифтом написаны слова. Бектур туура, өмүрбек жакшы. Дагы ким айтат? Маргарита туура жооп берди. Бектур. Дагы Алыбек. Туура, демек, бул биздин мектеп. Молодцы. Теперь второе, экинчи сүйлөмдө вы ставите, значит, два слова. Коро, жана и еще какое-то слово. Игорь, правильно, одно слово. А где второе, экинчиси гана? Билал, мы слова пишем, а не точечки ставим. Настя, во время урока мы не звоним. Правильно. Коро, чон, Ева, молодец. Джана, таза. Двор большой и чистый. Азаматсыңар, Маргарита. Далее, третье предложение. Коз. Опять два слова, да, ставим? Что-то и что-то растет. Красивые что-то могут быть. Кана? София, тура. Дагы бир сөз, еще одно слово какое должно быть? Айсезим, азаматсың. Билал, дагы бир сөз калып калды эрдем. Бактар, туура. Дагы бир сөз, Руслан, кайсы? Гүлдөр, Алыбек толук жооп берди. Коз, гүлдөр жана бактар өсөт. Растут красивые цветы и деревья. И последнее предложение, акыркы сүйлөм. Мектепке келишти. Кимдер мектепке келишти? Кайсы сөз калды? Туура, Маргарита. Правильно. Дагы ким айтат? Алыбек жооп берди. Анастасия, правильно. Демек, Иван, туура. Окуучулар мектепке келишти. Ученики пришли в школу. Азаматсыңар. Эми балдар, текст. Текстти угабыз, внимательно слушаем текст. Алтынай өзүнүн мектеби жөнүндө айтып берип жатат. Биздин мектеп шаардын борборунда жайгашкан. Ал 4 кабаттуу. Мектепте ар улуттун балдары окушат. Мен 3 класста окуймун. Менин класс жетекчим Зухра Сабитовна. Ал математика сабагынан берет. Мектептин алдында кооз гүлдөр өсөт. Артында спорт аянтчасы бар. Мектепте ашкана, китепкана жана көптөгөн кабинеттер бар. Мектеп бизге билим жана тарбия берет. Мен мектебимди жакшы көрөм. Нет, текст мы не записываем, ребята. Мы прослушали текст. Теперь внимательно прослушали текст. Теперь по тексту мы его переведем картинками. Смотрите. Биздин, наша школа, находится в центре города. Оно 4-этажное. Наша школа
Очень красивая. Я учусь в 3 классе. Моя классная руководительница Зухра Сабитовна. Она преподает математику. Перед школой есть красивые цветы растут, а сзади школы есть спортплощадка. В школе есть столовая, есть библиотека и много кабинетов. Школа дает нам знания и воспитание. Я люблю свою школу. Вот такой текст мы с вами прочитали. Теперь, ребята, вы должны запомнить Менин алдымда, впереди меня. Менин алдымда Саша отурат. Передо мной или впереди меня сидит Саша. Менин артымда, сзади меня. Менин артымда Акылай отурат. Менин жанымда, рядом со мной. Менин жанымда Анвар отурат. Теперь, ребята, вспомните, когда мы ходили в школу, кто же с вами рядом сидит, а кто впереди, кто сзади сидит? Попробуйте ответить на один из этих вопросов. Кто рядом или кто впереди, а кто сзади или позади вас? Канай ким жооп берет? Вот вам шаблоны. Менин жанымда, значит, рядом со мной вы указываете уже имя ученика. Тимур, Самира где сидит? Рядом или возле тебя, или сзади тебя? Қай жерде отырады? Аман. Бектур, Аман где сидит? Жаныңдағы же артыңдағы? Асия, білбеймін дейді, забыла, да, уже с кем сидела. Жанымда София отырады дейді. Айсезин правильно ответила. Рядом со мной сидит София. Ума, если ты забыл, ничего страшного, можете любого одноклассника назвать. Самирам артында. Артында ким отырады, Бектур? Менин жанымда. Дағы ким айтады, дағы ким естеді? Аман отырады дейді Бектур. Аман жаныңда отырады оқшайды. Хорошо, азаматсыңар. Жанымда Тимур отырады дейді Султан. Жақсы. Так, ана, дағы бір жол, еще раз повторите за мной слова. Алдымда, впереди меня. Артымда, сзади меня. Жанымда, рядом со мной. Эми балдар, үйгө тапшырма жазгыла. Менин жанымда Элес отурат дейт. Ян вспомнил, молодец. Жазабыз, записываем домашнее задание, ребята. 7-чи бет, 5-чи көнүгү. Которуп жазгыла. Даны предложения на русском языке, вы должны его перевести и написать в тетрадях. И еще текст «Биздин мектеп» вы должны дома еще раз, несколько раз прочитать его. И самостоятельно также можете, ребята, перевести текст устно. Жаздыкпы, балдар, запомнили? 7-чи бет, 5-чи көнүгү. Предложение на русском не надо писать. Вы сразу перевод пишите на кыргызский язык и записывайте в тетрадь. Демек, балдар, биз силер менен бүгүн биздин мектеп деген текстти окуп, түшүнүп алдык. Кана и напоследок вам вопрос. Силер кайсы мектепте окуйсуңар? Силер.
Тимур, на последний вопрос отвечаем. Бектур туура, Амалия жакшы. Кайсы мектепте окуйсуңар? Бектур жооп берди. Дагы ким айтат? София, Улукбек. Жакшы, азаматсыңар. Демек, мен Газпром мектебинде окуйм. Азаматсыңар балдар, эгер бардыгы түшүнүктүү болсо, анда мынакей Газпром мектеби биз окуган сабагыбыз ушу менен аяктады. Саламатта болгула. Үй тапшырманы балдар убагында аткарып жөнөткүлө. Рахмат, Айсезим. Дагы бир жолу үй тапшырманы чыгарып коеюн.